Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр! Кара Суунун Лаглан айылындабыз. Кайрадан ушул Калыбектин аттарын тартып көрсөтүүгө келдик. Алыңыздар дагы келишкен жапма кашкалуу чоң ат сатууга чыгат экен. Ат тууралуу сиздерге ушу Калыбектен маалыматын сурайын, мүнөздөмөсүн сурайбыз, достор. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот, иншалла. Калыбектин айылы Лаглан айылынан чоң ат чыгат, иншалла. Калыбек, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Калыбек, чоң ат келиптир, а? Ооба. Негизи өспүрүмдөрдүн анча мынча ушу чоң аттар дагы мындай аттын зардасы жакса, алып коет окшойсуң. Бул деле өспүрүм почти. А, өспүрүм ба? Ооба. 4 жашар. Жаңасы? Жаңасы. Канча болду эми, өзүң үйрөттүң? Кече келди бул сайдыла. А, жакында эле келдиби? Бир жакшы бир аз келди. Аха. Жакшы. Жаш тууралуу 4 жашар. Жаш тууралуу 4 жашар. Жаңасы. Жаңасы. А бунун баягы улакка бир күздө бир салыныптыр. Бир маара кылган видеосу хам бар экен. А, улактагы результаттар бар экен, а? Ал кошуп коесу менен баягы ноокатта Кудайберди палбан келип алып чыккан экен. Баардыгын тартып койгон экен. Видеолору хам бар дейм, далили. Далили бар, а? Мен салып көрбөдүм го, бирок келаси жакшы экен деп, ошондой деп берди да. Видеолорун көрсөттү. Бою 1,70 сайдыла. Бою 1,70. Бою 1,70 экен, достор. Бою бийик экен да. Ана, достор. Аха. Бир чалып кой, а. А, жаныбар. Жүгүрүштөр. Атты бир байкаңыздар. Чоң ат издегендер үчүн бою 1,70, жашы тууралуу 4 жашар, жаңасы. Эгерде ат жакса, Лагланга келип атты соодалашып, иншалла, баалашсаңыздар болот. Мынакей, достор. Калыбек, эми аттын ден соолугу, ичи кандай экен? Жебичи өтө сонун сайдыла. Жебичи жакшыбы? Ооба, жокто. Ат кичине туруп калган экен да. Кароого жооштугучу? Кароого өтө жоош. Жоош, а? Мен укпадым деле, мынаны карап сразу. Үйүргө койсо да болот. Үйгө ручной караттык дейт. Кече бир жума мурун эле бир байталга коюп бердик дейт. Мына аркаларындагы атты сындаңыздарчы. Бул алиги ноокаттагы Кудайберди палбан ушул майра кылган видеолору дагы бар экен да, далилчи. Эгерде таштап берсе Калыбек, көрүп баалашсаңыздар болот. Эми мунун, Калыбек, баасын канча коебуз? Сайдыла, бунун баасын жакын эле, досум, 7000 доллар деп коеюн. 7000 доллар. 7000. 7000 доллар кеми бар. Сатыш керек. Сатыш керек. Айтылган баасынан кеми болот, а? Айтылган баасынан кем болот. Колу путу таптаза, сайдыла. Ошо туяктарын бир көрсөтөбүз азыр. Кайтадан. Туяктарын көрсөтүп, арка путунда така жок. Аркасында така жок экен, а? Аркасында така жок. Такалашка үлгүрбөдүк. Таптаза путтары. Туяктарында айып жок. Ден соолугу өтө таза. Ден соолук, жебишинде дагы айып жок, а? Баасы 7000. 7000 доллар. 7000 доллар, а? Аны 7000 доллар кеми бар. кыйнабай эле коелу, досум, буну, а? Анан дагы соодасы болот, достор, айтылган баасынан кем болот. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Соодага береке, иншалла.